91-жылкыларынын 10 жылдык мааракесине карата өткөрүлгөн кол күрөш боюнча Таш Көмүр шаарынын ачык чемпионатында, турнирде эркектер арасында 30 килограмм салмакта үчүнчү орунду Атантаев Аман, Таш Көмүр. Чыккандарына жакшынакай кийинип чыккан элиң. Экинчи орунду Насиров Алинур, Жырманчы. Биринчи орунду Умаралиев Актан. Чыгып төштү көтөрүп мындай. Азыр үчүнчү местого 200 сом, экинчи местого 300, биринчи местого 400 сом жигит уюштуруучу топтор тапшырып. Сразу акча алайын. Эме, Азамат, бирөөң сүрөткө түштү мындай. Тартпа сүрөткө. Алинур, колду көтөр. Ар ким бетин толуп ал оң колду. Жакшы. Болду, ушундай тапшыра беребиз кийинкилерине. Рахмат.